Дагы бир чоң окуя болуп атат. Баткен мамлекеттик университетинин өздүк каражатынын эсебинен ушул жатакананын курулушу башталууда. Жалпы суммасы 33 900 000 сомго. Бул тендерге коюп, тендер жолу менен утуп алган компания. Бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр билгендей, область башчысы, президенттин, Кыргыз Республикасынын президенти, Баткен облусуна ыйгарым күнү Абдикарим Карыбековичтин катышуусунда капсула салуу азем болду. Кудай буюрса, бүтүрүү мөөнөтү октябрь айында тапшырылат. Бул жерде жана өзүңүздөр көргөндөй, баардык шарты менен эки этаж, эки кабаттуу жана астында подвалы. Подвалда бул студенттер үчүн ыңгайлаштырылган китепкана, фитнес зал, ашкана, бүт баардык эмеликтер менен ар бир этажда, ар бир бөлмөлөрдө жанагы санузелдер каралган. Экинчи кабаты кыздар үчүн, биринчи кабаты балдар үчүн каралган. Мындан тышкары, бизде Баткен мамлекеттик университетинде ушул мына жакында спорт комплексинин курулушу башталууда. Ушундай эле жатакананын аналогу экинчиси бул Кызыл Кыя шаарында курулуу бизде пландалууда, быйылкы жылга кирген. Андан тышкары, Сүлүктүүдөгү биздин институтта 100 орундуу бала бакча жана 100 орундуу жатакананын ачылышы, кудай насип кылса, ушул апрель айларында пландаштырылды.